Көкүрөгүңөрдө кайгыны мен сезип турам. Кабыргаңар кайышып турган учур. Ошол кайрат кылыңыздар. Кудай буйруп, табылып калсын. Биздин деле ак эткен, так эткенибиз ошол табылып калса эле. Иштедик, табылбай калды деп калтырып таштай көрбөгүлө, дагы эле издешкиле, дагы эле карашкыла деген чоң үмүттөбүз. Карашабыз. Силерге рахмат. Бул жерде мына райондун жетекчиси отурат, мына областтын жетекчиси отурат бул жерде, Эрнис. Кечээ күнү деле интервью берип, ыраазычылыгымды айткам. Ооба, анан кийин бүгүн деле. Бул жерде ошол эки жергиликтүү иштер министрлигинин кызматкерлери турат. Өзүбүздүн болгон кызматкерлерди тартууга мүмкүнчүлүгүбүз болду, тартканга аракет кылдык баардыгын тең. Анан эми Кудай буюрса, дагы эле ошол эмени, контролду эметпейбиз, көз жашындан чыгарбайбыз. Ошону бир билип коюңуздар, урматтуу апа, ата. Ушул дагы бир жолу ушул жерде мен жеке өзүмдүн атыман, жалпы биздин жалпы министрликтин атынан ушул эки терең кайгыруу менен ушул эки сиздердин кайгыңыздарды тең бөлүшөмүн. Эми болгону үмүтүбүз чоң. Дагы эле болсо колго баш кылып турсаңыздар. Өзүңүздөргө ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Ар бир үйдө тынччылык болсун. Рахмат. Жолуңар ар дайым ачык болсун. Бөөдө кайгы, бөөдө кырсыктан тышкары эл керегине жаралган атактуу балдардан болгула. Эмне кылам, мындан ашык нерсе деле айта албайм. Баарыңарга ыраазымын. Табылып алдык. Эки баланы аласың, экөө үчөөңөр бияка кеткиле.